Салам достор, даамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Бүгүн түрк ашканасына тиешелүү болгон пиде аттуу даамдуу тамакты жасайбыз. Жасалышы эң эле жөнөкөй. Эгер кызык болсо, видеонун аягына чейин көрүп, мен менен чогуу бирге болуңуздар. Алгач камырын жууруп коебуз. Ал үчүн бизге эйленген 700 грамм un керек. 1 чай кашык туз кошуп, унга жакшылап аралаштырып салабыз. Эми 2 чай кашык кум шекер жана 1,5 чай кашыктай кургак ачыткыны салып, үстүнө бир аз жылуу суу куюп, 2-3 мүнөттөй тыныктырып койсок, ачыткыларыбыздын сапатын текшерип алабыз. Эгер иштеп баштаса, демек камырыбызды жууруй берсек болот. Ачыткылар көбүрөөк чыкты. Эми 400 мл жылуу сууну куюп, камырыбызды жумшак кылып жууруп алабыз. Унду тегиз аралаштырып алгандан кийин гана 2-3 аш кашык өсүмдүк майын куюп, дагы 5-10 мүнөттөй жакшылап майы сиңгенче жууруп алсак, камырыбыз назик, жумшак, колго жагымдуу сонун камыр болот. Ыңгайлуу болуш үчүн мен столдун үстүндө жууруп алам. Жакшылап ортолорун ачып, майдын баары камырыбызга сиңиш керек. Башында майлуу болушу мүмкүн, ошондуктан камырдын ортолорун ачып, аябай эле 10 мүнөттөй жакшылап илеп алабыз. Камыр көтөрүлгөнчө эми жылуулап, бетин жаап, жылуу жерге 1 сааттай коюп койсок, камырыбыз 2-3 эсе көтөрүлүп чыгат. Мен жылуу духовканын ичине салып коюп, ал эми камырыбыз көпкөнчө биз толтурмаларыбызды даярдап алабыз. Ал үчүн бизге 350 граммдай пияз керек. Бул 4-5 даана пияз болот. Майда чарчы кылып туурап алабыз. Жана таттуу калемпир дагы кошсок болот. Азыр кыш мезгили болгондуктан мен тоңдурулган калемпирлерди кошуп жатам. Калемпирди тоңдургучтан алып чыгып, аябай эритиштин кереги жок. Жөн гана муздак суга чайкап, майда чарчы туурай беребиз. Калемпир бул жерде 350 грамм. Жана эң негизгиси 400-500 граммдай даяр фарш колдонсок болот. Ошондой эле этти эт өткөргүчтөн же блендердин жардамы менен майдалап алсак болот. Табаны ысытып, болжол менен 70 мл өсүмдүк майын куябыз. Май жакшылап ысыганда алгач пиязды салабыз. 1-2 мүнөттөй жакшылап бир аз кызарганча кууруп, 2-3 тишче майда туралган сарымсакты кошобуз. Сарымсакты аралаштырып эле, аркасынан дароо эле майдаланган этти салабыз. Этти дагы 6-7 мүнөттөй күчтүү отто суусу бууланып чыкканча кууруп алабыз. Тегиз куурулуш үчүн улам аралаштырып турабыз. Суусу бууланып чыккандан кийин 2 аш кашык томат пастасын кошуп, татымалдардан жарым аш кашыктан бир аз азыраак туз, кара мурч, 1 чай кашык кызыл таттуу калемпир жана өзүңүзгө жаккан татымалдарды кошсоңуз болот. Мен 1 чай кашык прованские травы, ошондой эле жарым чай кашыктай орегано аттуу чөптөрдүн кургатылганын салдым. Дал ушул чөптөрдү кошуп, сиздер дагы жасап көрүңүздөр, аябай кандай даамдуу болот. Томатты бир аз кууруп алабыз дагы. Майда туралган калемпирлерди кошобуз. Калемпир тоңдурулган болгондуктан бир аз суусу бууланып, куурулганча дагы 3-4 мүнөттөй тынбастан аралаштырып турабыз. Ошо менен толтурмабыз дагы даяр болду. Оттон алып коебуз бир аз муздаганча. Ал убакта камырыбыз дагы көбүп чыкты.
Ыңгайлуу болуш үчүн колубузду столдун үстүн бир аз майлап, камырыбызды чыгарып, майда бөлүкчөлөргө бөлөбүз. Мен 8 бөлүккө бөлүп алдым. Ар бири болжол менен 130-140 граммдан болду. Көлөмү жана өлчөмү албетте өзүңүздүн каалооңузга жараша чоң же майда пиделерди жасасаңыз болот. Ар бирин тегиздеп тоголоктоп, кургап кетпеш үчүн бетин жаап коебуз жана четинен алып камырларыбызды жая берсек болот. Камырдын калыңдыгын болжол менен 2 миллиметрдей кылып, ал эми формасын бир аз сүйрүүрөөк кылып камырларыбызды жайып алабыз. Жайылган камырды духовканын идишине которобуз, алдына пергамент кагазын же тефлон ковригинен төшөп, камырдын ортосунан эки четин көздөй бир жолу айлантып, улам бекитип, эки учун дагы жакшылап бекитип коебуз. Мына ушундай жакшынакай жалбыракка окшогон формабыз даяр болот. Ортосуна эми толтурмасын салып, четтерин жумуртканын сарысы менен майлап, ысык духовкага салып бышыра берсек болот. Жана айтылгандай эле пиденин көлөмүн дагы өзүңүздүн каалооңузга жараша чоң же кичине кылып жасап алсаңыз болот. Мен 4төөн чоңураак, ал эми 4төөн бир аз майдараак кылып жасадым. Жумуртканын сарысы менен четтерин майлап, духовканы алдын ала ысытабыз. 220 градуска чейин ысытып, болжол менен 12-15 мүнөттөй бышырып алабыз. Четтери кызарып, бышканда эле духовкадан алып чыгып, бетине сыр себелейбиз. Майда сүргүчтөн өткөрүлгөн сырды себелеп, кайрадан духовкага салып, 20-30 секундадай жөн гана сырды эритип алабыз. Ошо менен биздин пиделерибиз даяр болот. Достор, мына ушинтип бүгүнкү биздин кереметтүү пиде аттуу тамагыбыз даяр болду. Ортосундагы сыр пиццаныкындай чоюлуп туруш керек эле, эмнегедир меники чоюлбай калды. Бул албетте сырга дагы байланыштуу. Ошентсе да аябай даамдуу болду. Сөзсүз түрдө жасап көрүңүздөр. Ал эми бүгүнкү видео жакса, пайдалуу болгон болсо, лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар жана каналыма катталып, досторуңуз менен видеомду бөлүшүп туруңуздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.